көк жөтөлгө, кептөргө, сенекке, сарыктын Б түрүнө, гемофилия инфекциясына каршы биринчи эмдөө жана шалга каршы биринчи тамчылатма. Наристе 1 жашка чыкканда кызамыкка, тепкиге жана кызылчага каршы 2 эмдөө жасалат. Ал эми 3-чү эмдөө пневмокок инфекциясынын алдын алат. Бала 6-га чыкканда кептөргө, сенекке, кызамыкка, тепкиге жана кызылчага каршы эмдөө кайталанат. Эмдөө балдарга гана эмес, чоң адамдарга дагы 16, 26, 36, 46, 56 жашка чыкканда жасалат. Вакцина сиздин балаңызды коргойт.